Assalamu alaykum hurmatlı telegörçüler, hurmatlı mekendeşler, hurmatlı zamandaşlar. Biz sizler özünüzdür yaxşı bilgende Bişkek Borborubuzdan 1000 çakırımga alıs yagaşkan Oş oblastına karaştuu Çoŋalay rayonunun Esengelde uulu Maksatbek atındagı orto mektebibиздин жалпы жаштары менен жана ушул Кашкасуу айылынын жалпы эж агайлары менен Yaşlar menen biz sizler bilip durgandai ушул Esengelde uulu Maksatbek bizdin zamandaşıbız 22 yaşında ушул sizler bilgendei ele Oş okuyasında bul dünyodon uzagan. Yaşlar süylösün tele dolboru Çoŋalay rayonunun Kaşkasuu айылында жана ошондой эле ушул сиздер көрүп турган ушул мотурайган биздин жаштарыбыз, бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. Андыктан ушул биздин жаштарыбыздын бүгүн оюн чогу билесиздер, биз менен бирге болуңуздар. Анда ушул биздин бүгүнкү сыйлуу коногубуз, конокторубуз бар, төрүбүздүн ушул конокторубузду тааныштырып өтөлү. Эсенгелди уулу Максатбек атындагы орто мектептин мүдүрү Мукаш Талайкулов агайыбыз конокто. Жана ошондой эле ушул Кашкасуу айылынын пенсионери, ардагер, ардактуу биздин апабыз, эжебиз конокто отурат. Раила Сариева апабыз конокто. Жана ошондой эле Эсенгелди уулу Максатбек атындагы орто мектептин тарбия иштери боюнча мүдүрдүн орун басары Nurgül Seyitbekov ejekebiz konokто. Урматтуу жаштар, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз сиздер менен бүгүн ушул Чоңалайдын жаштары менен, Кашкасуунун жаштары менен Кудай буйурса, кайсыл тема десеңиздер, батыштын тасмалары жөнүндө сүйлөшүүнү негиз кылдык. Анткени батыш тасмалары, мультфильмдер жана башка ушул жаштарыбызга өтө таасирин тийгизип, келечекте ушул баштарына вирустар кирип, азыркы Кыргыздын антивирустары жардам бербей калгандай көрүнөт. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, кызыктын бардыгы алды болот. Анда ушул биринчи биздин апаларыбыз, аталарыбыз, агайларыбыз конокто отурат. Ушул жаштар сүйлөсүн теле долбоору, ушул силерге батыш тасмалары канткенде батыш тасмаларына силер кандай үлгү алып жатасыңар жана ошондой эле кайсыл фильмдер, роликтер силерге жагат. Анда жаштар сүйлөсүн. Жаштар барбы? Силерге ушул кайсыл батыштын фильмдери жагат жана кумириңер ким, ошолорду айтсаңар. Жаштардан барбы? Аты жөнү? Алмаз Салмастар базыр батыштын кинолору бизди буруп кетип атат. Алар башка жактарга кандай буруп атат? Мындай жаман жактарга буруп кетип атат. Терс таасирин берип атат. Анан алар бизди өздөрүнө үйрөтүп алат. Алардын акысы жок. Батышты биз үйрөтүп алышыбыз керек. Кайра. Кантип үйрөтөсүңөр? Биз өзүбүздүн кандай десем, өзүбүздү мындай мындай өзүбүздү көтөрүшүбүз керек, биз Кыргызстанды сүйүшүбүз керек. Рахмат. Жаштар сүйлөсүн. Мына ушундай биздин жаштарыбыз бар. Албетте, батыштын тасмалары бизге оң таасирин бербей келет. Батыштын тасмалары мисалы үчүн ар кандай жаман жолдорго биздин жаштарды азгырып кетүүдө. Албетте бизде көптөгөн кино режиссерлор бар. Алар өздөрүнүн киноларын бизге жакында көрсөтүп башташты да. Алардын тасмалары бир кыйла сабаттуу жана кыска метраждуу болгону менен алардын тасмалары бизге кыйла оң таасирин берип келүүдө. Батыштын тасмалары өтө оң таасирин берип келүүдө. Кандай оң? Биздин өзүбүздүн тасмаларыбыз берет да. Мен өзүбүздүн тасмалар менен батыштын тасмаларын салыштырып атам. Салыштырып берчи эми жаштарга. Мисалы үчүн батыштын тасмалары көп акчага тартылат жана көп өтө убакыт көп кетет. Алардын тасмасы ушунчалык азгырганга ылайыктуу келет. Ал эми биздин тасмалар болсо кыска метраждуу, бирок аябай пайдалуу. Албетте алар биздин жаштар тарбиялаганга тартып жатышат да.
Абириңди жашында сакта дейт. Мына Мухаммед пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат экен, мен бул ааламга адеп акылакты толуктоо үчүн келгенмин деп. Бул адеп акылак, ыйман, бул баары абир деп айтышат. Мына биздин жаштарыбыздын абирине албетте бул батыш Европанын батыштын кинолору бузуп атат. Себеби ал жактан көрүп канчалаган атышуулар, канчалаган жаман жүргөн кыздардын тасмаларын көрүп, биздин кыздар да ошол күнгө барып атат. А бирок мына ушундай киноларды азыраак көрүп, биздин кыргызча киноларда турмушта чагылдырылган мына ошо киноларды көрүп бир аз тарбия алса болот эле. Ал эми биздин айылда анча деле кезигишпейт андай айлар. Мен ойлойм, бул шаарда ушул батыштын кинолорун көргөн и ошолордун маданияты менен жүрүп, кыздары башкача айтканда кыска нуска кийинишип, балдары кыска кийген кыздарга ошол фильмдер, клиптер таасир берүүдөбү э? Ооба, мен ойлойм абдан, ал ошол кыздарга 100% таасир берип атат. Себеби аларды көрүп туруп, алар боёну менен ошондой кандайдыр бир жең мындай кыска кийинсе, бул жашоого келген маңызын эч эле бир маңызын абдан жакшы өткөрүүдөй ойлоп атат. А бирок келечектеги жашоосунда эне ата болушунда эч качан алар ойлонгон эмес. Бул ошол себептен жашынан абирин сактабастан келечегин өзүгө өзү бузуп атат. Ал эми мынал кыска кийингендер боюнча мен айтар элем, булар өздөрүнүн келечеги абдан зыян. Ал эми балдар болсо ошол батыштын кинолорун көрүп, мушташтарын көрүп, азыр жаштар баары билсе керек, вор, атаман дегендер ушул сыяктуу ошол. Силерде да ворлор барбы, атамандар барбы? Мен жана да айткан, жок, бизде вор жок, эч кандай атаман да жок. Кыздарыбыз да мен ойлойм бир аз болсо айыл жеринен таза. Ал эми ошо шаар жактан көп кезиктиргенмин, ошондой вор жана башка ушундай налог салуу деген, бул да ошол батыштын кинолору. Силерде деле налог салуу болот дейт го, тиякта балдар айтып атат, ушул чоң байкелер берсипизди налог салып, ушул кинодоолорду көрүп анан уруп сабайт дейт, бул кандай? Буга мен бул жалган дейт элем. Себеби мындай, биз айылда таза балдарбыз, бардыгыбыз. Мындай карап көрсөң, эртең аны тырыштырган болсоң, аны бири бирибизди тааныйбыз. Мындай жакындан сүрүштүрүп келгенде кыргыздар, жаштар аркада айтып атат да, бизди көп тырыштырат дейт. Ушулар кандай, туура эмеспи? Булар туура эмес, ал эми биз чоңбуз, туруштурбуз. Ал жаштар, инилерибиз биздин айткандарыбызды туура кабыл алыш керек. Биз аларга кандай кылып кабыл алат? Алар мындай азыркы революция деп төңкөрүш деп, бул да батыштан келген маданияттар. Ушуларга биздин жаштарыбыздын психологиясы бурулуп калганда, биз экөөм жакшы болду десек да, алар бизге мындай талап кылды, коркутту, үркүттү деген психология болуп калган. Ал эми илгерки кыргызыбыздын маданияты, адеп акылагы болгондо, анда алар чоңду, улууну урматтап, кичини узаттап дегенди эске алып, биздин отуруп тур дегенди эске алып, мен ойлойм абдан жакшы болот да. Бул да батыштын маданияты. Иним жакшына бол десең, мени урду, коркутту, ушундай психологиясы ушул маданияттын, батыштын маданияты менен психологиясы кабыл алып атат. Жаштарыбыз, мынакей азыр биздин ушул Чыңгыз айтты, кыздар өтө мындай кыскарып баратат, барган сайын кийимдери жетпей бара жатат деген мааниде айтты да. Анан ушуга кыздар кошуласыңар, мынакей бир топ сындарды силердин огородуңарга, талааңарга таштарды ыргытты. Туурабы же туура эмеспи? Бул кандай эне болот деген маселени айтып атат да. Саламатсыздарбы? Биринчиден, бул жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул көктөгү жылдыз деп айтылат. Бул кыргыз элинин жакшы айтылган сөзүнүн бири. Андыктан биз бул ааламга адам болуп, Аллах Таала тарабынан жаратылган соң адам болуп өтүшүбүз керек. Албетте Кыргызстандын келечеги жаштардын колунда дейт. Андыктан жаштар, уулдар жана кыздар мына ушул өзүбүздүн абийирибизди жашыбыздан сактап, жакшы болсок, биз албетте өзүбүздүн мамлекетибиздин келечегини өнүктүрө алабыз. Жана Чыңгыз силерге сынды айтпады, ушул туурабы же туура эмеспи? Ооба, албетте Чыңгыз сынды айтты. Бирок беш кол тең эмес деген сөз бар эмеспи кыргыз элинде? Бирок бир чети туура деп айтууга деле болот. Бул канча пайыз туура болушу мүмкүн? Менимче бул 30% туура болушу мүмкүн менин көз карашымда. Себеби бул айыл жергесиндеги кыздар таптакыр андай жолго барбайт деп айта алам. Ал эми шаарда ошол чөйрөң кандай болсо, ошондой чөйрөгө кетесиң дейт. Шаар жергесинде ушундай, бирок шаардын көпчүлүк деңгээли деп айтууга деле болбойт. Ошол чөйрөдө кандай болсо, анча мынча жерлеринде бар. Бирок шаарда, айылдардан дагы ошол жакшы ыймандуу адамдар жашайт деп айта алам. Рахмат, жаштар сүйлөсүн.
Албетте мен чыңыздын позициясын колдойм. Себеби мисалы үчүн биздин айылда андай кыска нуска кийген кыздар жок. Себеби мен бир ырды мисалы айта кетейин. Кара чачын кырктырып, боёк сары, кыска көйнөк кийгени киндиги ачык. Батыш жактан жакпаган терс таасири басып кирди кыргызды өрттөп гана. Ушул сөздөрдү мисалы үчүн атенесини сыйлабаган окуучу адам бул. Ошол А1-ни кичинесинен сактай албайт. А эртеңки күнү ага чоңдор насаат айса, бирок кеч болот. Таптакыр болбойт. Бул мисалы үчүн айыл жергесинде андай жалаңач кийинип, атенесинин сөздөрүн угат, а бирок андайлар жок. Шаар жергесинде бизге батыш жактагылардын ошо кандайдыр бир таасир деген ошол өздөрүнө тийип, ошо кыска нуска кийинип, атенесинин сөзүн укпагандар. Ал мына бизде чи, ошо силерде Чоңалай районунда ушундай жана азыр айтпадыбы, жаш балдар айтып атат, тиякта рекетчилик бар, анан кээде ошол жвачкага тияка бияка жумшайт дейт. Бул туурабы, туура эмеспи? Андай туура эмес, мисалы үчүн Чыңгыз айтып кетпедиби? Биз оң жагын айтсак, алар бизге кандайдыр бир өздөрүнө терс таасирин айтып, мисалы үчүн алар оң жак айтат дагы, алар үйлөрүнө атенесине барып айтышат. Бизди ушундай талап кылды, бизге акча алып келгиле деп. А бирок таптакыр биздин айылда жок деп эсептейм. Жаштар сүйлөсүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу замандаштар, бүгүн сиздер менен биз ушул Чоңалайдын жаштары менен маектешип жатабыз. Андыктан ушул жаштар булар ага айткандан так айтат. Андыктан бүгүнкү жаштар эртең келечек дейт. Анда жаштарыбыздын үнүн уксак. Мынакей, келиңер кыздар. Азымда санастар бой Чыңгыз айтып атат да, кер кыздар биздин айылдын кыздары эле батыштын кинолорун көрүп бузулуп кетип атат да. Анан таасирленипби? Ооба, мен аларга ишенбейм. Биздин кыргыздын кыздары андай деле эмес го. Жигиттер деле бузулушу мүмкүнбү? Жигиттердин бузулушуна жок, бузулбаса керек. Андай деп ойлобойм. Кыздар көп бузулабы же жигиттер көп бузулабы? Мен оюмча жигиттер болсо керек, себеп деген алар кинодон көргөндөрүн кыялдарын эле аткарышса керек. Баягындай тебишип мушташкандарды көрөт да кинолордочу. Анан ошолорду аткарса керек. Анан кыздарга жок, кыздар биздин кыздар андай кыска нуска кийинген деле эмес, чакнак эле кыздарыбыз бар. Мынакей, кыздар айтты, ушул балдар көрүп алып ушуга таасирленип өтө тебишип мушташканды үйрөнөт дейт. Кошуласыңарбы, жигиттер? Жок, биз кошулбайбыз. Себеби биз бир дагы андай кино көргөн эмеспиз. Көзүңөр жабыкпы? Жок, биз мындай кыргыздын кинолорун көрөбүз. Кудайга шүгүр. Рахмат. Барабыз. Салам алейкум кыргыз калкы. Мен бул Айпережен айтканына эч качан кошулбайм. Биз кыргыздын балдары болгон соң, биз кыргыздын гана салтын сактап, кыргыз мен гана Кыргызстанды коргошубуз керек. Ошон үчүн биз батыштын кинолоруну чек арадан бул жакка өткөрбөшүбүздү. Өтүп келип атпайбы ал? Келди деп силер менен аралашып жүрөт, диштерин алып көрүп атасыңар дигиден. Анан ошону көрүп мынакей баягы рекетчилик дагы талаптануу да ошондон болуп атат деп атат да жаштар. Жок, ал туура эмес, бирок шаар жеринде болушу мүмкүн, айыл жеринде андай болбойт. Бул айылдан барган жаштар гана кошулуп кетиши мүмкүн рекетчиликке. Себеби булар айылда андай эме мындай айылда андай нерсе жок, э? Жок келсе. Эми бар болсо да жок келсе деп туралы. Анда Чыңгыз. Бул жерде туура кинолорду чек арадан өткөрбөш керек деген сөз болуп атат. Алар чек арадан өткөн. Алда качан бизге келип, биздин баардык ар бирибиздин үйүбүздө кеминде эсептеп көргөндө бир 30дан ашык ушул туурасында диск кинолор бар. Үйдө конок болуп жүрөт, э? Ооба, конок болуп даже калса анда абдан бир бирибизге түнү болбосун, түнү күндүз болбосун, күндүз жеткирип көрөбүз. А бирок биз кыргыздын тукумдары адеп акылакты ыйык тутуп, кармап, адебибизди кармап, ал кинолорду көрөбүз туура. Фантастика, себеби жашпыз, кызыгабыз, уруштарга кызыгабыз туура. Кыздар да боёнгонго кызыгат. А бирок адам өзүнөн демекчи, мен силердин баарыңардан суранат элем. Көргүлө туура, аны көрбөй койгонго мүмкүн эмес, көрөсүңөр. А бирок өзүңөр кыргыз экениңерди унутпай, адеп акылакты унутпай, ыйманыңар сактап, айириңерди жашыңардан сактагыла. Жаштар сүйлөсүн. Мынакей, оң тараптан барбы? Биздин кыздардан барбы ушул жакта? Азыр бир топ силерге сындарды айтты, ойлорду айтты. Барбы жигиттерден, кыздардан? Барабыз. Келе бай.
Мен азыркы айткан сөздөргө таптакыр кошулбайм. Анткени бизде андай кыздар кийинбейт, мына кыргыздын нукура кийимдерин кийет. Балдарга деле андай эме кылбайм да, айыл жергесинде андай балдар жок. Анан шаардагылар болушу мүмкүн деп ойлойм. Батыштын кинолорун көрүп атасыңарбы? Клиптери, кайсыл клиптер жагат? Баягы силер өтө мындай сотканарда жакшы-жакшы клиптер жүрөт го. Батыштын кинолорун көрөбүз, бирок андай нерселерди аткарбайбыз да. Жөн эле көрүп коесуңар, бирок аткарбайсыңар, э? Андай нерсе жок деп ойлойм, эч ким эме кылбайт деп. Демек, көрүп эле анан аткарбайт экен. Дагы кимдер коштот? Дагы барбы ушул? Силердики мындай болуп атат да, баягы бардыгыңар эле молдоке болуп атасыңар да, мындай көрүп эле анан кийин аткарбай коет деген кандай болот деген бир маселе болуп атат. Саламатсыздарбы? Бүгүн мына батыштын тасмалары боюнча сөз кылып атабыз. Батыштын тасмаларынын эң негизи кыргыз элине кереги жок. Бул кыргыздын менталитетинде жок. Эч качан батыштын тасмалары бизге ата энени сыйлоо, аны урматтоо, эжегайды сыйлоо, урматтоо, кичипейлдик мындай жазылган эмес. Эң мен бул жаштарга айтарым, батыштын тасмаларынын бизге кереги жок. Кыргыздын менталитетинде жок. Кинолорду көрүп, ал азыркы жаштар барды жаш болгондон кайсы жака бурса бурулуп кете берет. Булар бурулган суу дейт. Ошол жаштар бардык жаман жакка да жакшы жакка бурса кете берет. Бул ошол жакшы жакка буруш үчүн, жаман жактан чакырыш үчүн, жамандыктан жакшылыкка кайтарыш үчүн эмне кылыш керек? Кимдер ошол жакшы жакка буруш керек? Жакшы бол астаста, жаман бол бир паста дейт. Жаман жакшыны дагы, жаман дагы эң бир жолго түшүрүш үчүн ар бир адам өз үчүн күрөшүш керек. Анан мына бул жаштар азыркы кантип күрөшөсүңөр? Эң алгач мына мектептен эң биринчи ата энеден тарбия алгандан баштап ошол мектепке чейин, андан кийин мектептен кийин дагы мына ушул жаш мезгилинен баштап тарбиялабаса, бул ошол кийин чоңойгондон кийин бекер эң кичинекей мезгилинен баштап үйрөтүш керек. Ушул Райл апа, айтсаңыз, сиздердин убагыңыздарда ушул кандай болду эле, кандай фильмдерди, кандай музыкаларды укчуңуздар эле? Азыркы неберелер, балдар, бала чакалар баягы кээде пульт талашат. Аталарга, апаларга бербей калды. Анан силердин убагыңыздарда кандай болду эле? Азыркы ушул жаштар айтып атат, бул жөн эле көрүп коебуз, анан биз аткарбайбыз дейт. Анан кээ бирөөлөр ушуну көрүп алып эмне кылып атат? Жаштарды уруп, тоноп, сабап өтө мындай соттошкон учурлар да кездешип калды. Мурун баягы айыл аксакалдары, апалары эле айтып тарбияга салып койчу эле. А азыркы бизди батыштын саясаты өтө ошол жакка ыктап барган сайын бузулуп баратат. Анда сиздин оюңуз? Саламатсыңарбы, урматтуу окуучуларым, коллегаларым, баардыгыңыздарды мына бүгүнкү жаштар сүйлөйт телеберүүсүндө жолугуштуруп отурамын. Эми азыркы берилген суроолор боюнча чындыгында биздин убагыбыздагы менен азыркы мезгилдегини салыштырсак, ортолукта кыйла айырмачылык бар да, мурдагы менен азыркыны салыштырып көргөндө кандай айырмачылыгы бар экен бул жерде? Эми ошону айтып өтсөм силерге, мисалы биз деле силердей жаштар болгонбуз, окуучу болгонбуз. Биз убагында эми эң жөнөкөйүнөн айтсак, бизди тарбиялаган мугалимдер айтар эле: көчөдө эгерде аксакалдар жолугуп калса, жүгү оор болсо, аны кармашып үйүнө жеткиришип коюп, анан кийин кайткының деп үйрөтөт эле. Ушулар жардам беришеби? Азыркы эми ошону салыштырып атпаймынбы? Эми азыркы ушул окуучуларыбыз эмне кылат? Кээ бирлерин мынону жеткиришип кой, тиги карыган эме экен, жеткиришип койчу десе, азыркылардын иши аябай көп да. Мен апам менен авам палан ишке жөнөткөн, мен ошону бүтүрөйүн анан келип алып барайын дейт. Ага чейин бели бек чейгендер күтүп отурбайт. Ошол жагынан айырмачылык болуп атат. Мурдагы жаштар менен азыркы жаштардын айырмачылыгы. Бул да болсо азыркы өзүңөр сөз кылып отурган батыштын кичине таалим тарбиясын алып калгандык деп эсептеймин да. Анан негизи Чыңгыз туура айтып атат, кыргыз болгондон кийин өзүбүздүн накта кыргыздык салтыбызды сакташыбыз керек, үрп адаттарыбызды сакташыбыз керек. Мурда ушундай дебизибиз бар эле: улууну урматтоо, кичини сыйлоо деген. Азыр анын тескерисинче да, улууну керек болсо уруп кет да, кичикти тээп кет дегендей эме болуп калган. Ушундай маселелер барбы? Эми көп болбосо да, эми көпчүлүк бар жерде сөзсүз болот да, баягы кой аксагы менен жүз болот дегендей, сөзсүз арада коомдо болгондон кийин сөзсүз ошондойлор болот, болбойт деп эч качан айта албайбыз. Апа, мындай болуп атат да, азыр жаштар мындай дейт: бул сиздерди эскилер дейт,
eskiler emi bular biz bayağı 21-nji kılымда жашап атабыз. Техника билим менен өсүп атабыз. Биз кыйынбыз дешип атат. Анан ушул жаштар азыр кыйынбы же илгерки аталар апалар кыйын болгонбу? Ушул батыштын саясаты кээде балдар эмес, жаштар эмес, ушул карыларга дагы өтүп кеткендей. Туура. Ал айтканыңыз туура. Көпчүлүк эм багы сөзсүз түрдө көз менен көрүп турса, аны менен аны сөзсүз аткарып көрөйүнчү, аткарууга мүмкүнчүлүк болобу экен дегендей өздөрүн тескери жолго салып жүрөт. Аны кандай адамдар тескери жолго түшүп кетет? Өзүнүн эркин жетпегендер, өзүн башкара билбегендер ошондой жолдорго туура эмес терс жолдорго түшүп кетиши мүмкүн. Эрктүү окуучу болобу, кары жашы болобу, эрки күчтүү болсо, ар кайсы нерсени калчап, жакшы жагын, жаман жагын салыштырып туруп, туура жакка түшүп кетиши ыктымал. Рахмат. Мына азыркы биздин апабыз айтты, Райла апабыз айтты. Эмчилер жаш чыгар, ойноп күлүш керек, жакшы жүрүш керек, анан кийин ошол клиптерди, киноларды көрүп алып, жакшы сүйүп атасыңар. Ушул апабыз ким эмчилер ойноп күлүшүңөр керек да, анан жаштыгыңарды кантип өткөзөсүңөр? Жаштардан барбы? Жаштык деген бул өзү бир келет да бир кетет дейт. Анан силер молдоке болуп жүрө берсеңер, жаштык өтүп кетет экен, анан эмне кыласыңар? Ооба, жаштык бул адам бул ааламга бир жолу жаралат. Ошол жаралган өмүрүнө теке кетирбесен туура пайдаланып туура өтүш керек. Бул ошол туура пайдаланган күндөрдүн эң эле табылгыс баалуу күндөр бул жаштык болуп эсептелинет. Мына ошол жаштыкта биз кыргыз дагы бир жолу кайталап кетейин баса белгилеп. Кыргыздар, ошо кыргызыбызды унутпай, жаштыгыбыздан тарбияланып, маданияттарды чыңгыз мындай болсочу, мисалы батыштын баягы фильмин көрдүңөр, клиптерин көрүп атабыз, эми адандагы жаш жактарын алсак болобу? Ал жерден ооба жакшы жактарын алса болот, себеби батыштын фильмдерин тасмаларынан да биз анча мынчасынан үлгү алсак да болот. Кандай үлгү алабыз? Себеби алардындай азыркы жашоо турмушка байланыштуу маданиятын бир аз анча мынча өзүбүзгө керек маданияттарын. Кандай маданият болушу мүмкүн? Маданият эми аларды жанагы жүрүм турум кийимдер мына кийинген кийимдер мындай ушул кийимдер жагабы үлгүнү бере алабы биздин кыргызга? Анча мынча кээ бир тасмаларда үлгү берет деген ойдомун. Мисалы кайсыл тасмаларды айтып берсең балким. Ал негизи көп эле ушул жакшы сен кино көргөн, бирок эсимде калбаптыр, бирок күмүр туткандарым бар. Кимдер күмүрлерин кимдер? Мисалга карап көрсөм, эмне ошол кинолордон мындай жетил деп айтып берсем деле жаңылышпайм да, себеби ал абдан мындай адамдарга жардам берип, эч качан жаман болбостон кийинип, мындай кылтынып, ашыкча аша жаштардын сезимиге мындай аша чыгып кетүү фильмдер тасмаларынан чыгарган эмес да. Ал кандайдыр бир адамга жакшылык кылуу, адамга жакшылык кылсаң ал кудайдан кайтат деген бизге ошондой түшүнүктөгү адамдарга жакшылык кылуу тасмаларын тарткан да. Анан өзү да жетилеби? Ооба, жетиле. Мына Чыңгыз айтты, жетилин аябай жанымдан жакшы көрөм дейт. Андыктан дагы силер кайсыл актерлор жагат, ошолорду айтсаңар. Рахмат. Жаштар сүйлөсүн. Мага кыргыздын киносунда актрисалардан Жамал Сейдахматова жагат, себеби бул эжебиздин мындай кинолордо ойноп, ролдордо ойногон аябай кызыктуу да, себеби ал ушундай душасы менен аткарып, ыйлап, анан чоң мындай бир жакшы аткарат да кинолорго чогуу. Батыштын клиптеринен, фильмдеринен кайсылар жагат? Кайсыл актер, актрисалар сага жагат? Батыштын киноларынан андай деле көрбөйм агай. Анан билбейм мына кандай кимдер катышканын. Көрөсүңбү? Анча мынча көрөм, кызыгып деле көп көрбөйм. Аркасынан кубалап баягы көрбөйсүң, э? Жок. Жакшы. Жаштар сүйлөсүн. Батыштын тасмалары эң биз тез таасир алабыз, эми себеби дегенде аны көрүп эле кыргыз фильмдери тартылып атат. Мисалга алсак, эркектер баш аламан деген кинолор тартылып атат Кыргызстанда. Ошол кинолордон көрүп биздин жаштарыбыз, жигиттерибиз алардын сүйлөгөн сөздөрүн неме үйрөнүшөт дагы, келип мектепте, ошондой коомдук жайларда дагы ошонун сөзүн кошуп сүйлөгөндөр дагы бар, жок? Прикол менен, э? Ооба. Кандай кылып сүйлөшөт, ошо айтып бересиңби? Жок. Колдонгон сөздөрүн көп эле сүйлөшөт. Анан кийин топтошуп туруп алып, өтүп бараткан адамды мыскылдап күлүп өзүнчө каткырыша берет да, аны эч качан туура кабыл алууга болбойт. Балдары же кыздар дагы барбы? Бир эле балдар эмес, кыздар дагы бар деп айта алам да. Кыздар кантип мындай эме сүйлөшөт, ушуларды айтып бересиңби?
Kanday. Çok anın nimeler ben çetperim. An tasmalar da bayağı. Sen aysan kızda roşa var ki. Çok andaymış. Ay talbi atasın mı? Kızlarda deli var, onların ülgüsünü alga. Misal, misal alsak bayağı batıştın kinoların kürüttüğünden de kiyingen kiyimlerin kiyişip, kısa kiyimleri de kiyip. Arkanday moda deyip kuvatta. Oşol bırak, jakşede de tura. Sizler modanı bilişin gerek gerek, kiyişin gerek gerek. Anan sizler de bayağı jigitler jakşı karaytıkken oşol modanı giysin gerek tura. Жок, андай эмес. Мында ар улуттун өзүнүн улуттук кийими болот. Менин оюмча негизинен эң улуттук кийим бизде азыр чыгып атат, жакшы жакшы нак. Бул ушул форма деле батыштыкыбы же кыргыздыкыбы? Жок, бул батыштыкы. Себеби кыргыздын көйнөгүн кийгенибизде биз узун гана көйнөк кийип, анын четтеринде оймосу болуп, кыргыздын өзүнчө бир оймолору тартылыш керек. Жаштар сүйлөсүн. Мынакей Урматтуу Нургүл эже, ушул биздин сиздердин окуучуларыңыз бир топ сөздөрдү айтып өттү. Ушул сиз болсо, ушул башчынын кайсыл тасмаларын көрөсүз, анан кийин кайсыл клиптерди көрөсүз. Сиздердин убагыңыздарда эмне фильмдер, клиптер мода болду эле? Анан азыр ушул жаштардыга тарбия берүүдө сиздерге кыйынчылык туудурган жокпу? Айтсаңыз. Жанатан бери Абир акчадан, Абир жөнүндө сөз болуп атат, чындыгында Абир акчадан улуу. Биздин мына батыш кинолору бизге терс таасирин тийгизип атат. Батыштын кинолорун бардыгы эле жаман деп атасыңар да. Ушуга мен бир чети кошулбайм да балдар. Батыштын жакшы кинолору да бар. Ошо бардыгы эле кинолору бизге тарбиялык оң таасирин тийгизбестен терс таасирин да тийгизип атат дейсиңер. Силер ошону өзүңөр тандап алышыңар керек. Психологияңарды кимисиге бурасыңар, кимиси жакшы, кимиси жаман. Силер ошол кинолор менен өзүңөрдү өзүңөр тарбиялашыңар керек. Жаман жок жолго эмес, жакшы жолго тарбиялашыңар керек. Анан дагы бүгүнкү күндөгү мына балдарды тарбиялоодо чындыгында биздин мезгил менен азыркы мезгилди салыштырсак, ортосунда аябай чоң айырмачылык бар да. Балдарды тарбиялоо чындыгында азыр оор. Себеби дегенде бардык нерсеге коом өз таасирин тийгизет экен да. Коомдо азыркы силер айтып аткан баягыдай өз атасын өлтүрүп кеткен, дагы бирөөнү союп кеткен ушундай терс таасири бар кинолорду көрүп алып силерге ошол жагы оңойдой сезилет да. Анан дагы атап атасыңар, кыскасы бардыгы эле батыштын кинолорун биз жокко чыгарып атабыз да. Мындай кылбашыбыз керек. Ошо батыштын дагы жакшы кинолору да бар. Себеби алар өнүккөн. Кайсыл жакшы фильмдерин айтып берсеңиз аттарын. Эми алардын атын атай албайт экенмин, бирок эми бардык эле кинону жаман деп эле түртүп коюш бул туура эмес да. Акыр анан биз кыргызбыз. Биз өзүбүздүн менталитетибизди эч качан жоготпошубуз керек. Биз кыргыз көбүнчө бир чети карасаң дуурама калкпыз да. Кайсыл нерсеге тез азгырылабыз да, ошону туурап кетүүгө аракет кылабыз да. И ушул өзүңөр айтмакчы, жанатан бери мода экен депчи. Андыктан моданын артынан сая куубай, эртеңки кыргыздын келечеги үчүн, эртеңки кыргыздын тагдыры үчүн жакшы жол таап, жакшы жолго түшүшүңөргө мен тилектеш элем да. Чоң рахмат. Бизде эже бар. Саламатсыздарбы? Мында турган агай эжелер жана окуучулар. Сиздерди абайдан бери талаш тартыш болуп атат. Бул батыштын терс кинолорун биз көрбөшүбүз керек, көрүшүбүз керек деп. Албетте, коомго жараша бардык инсан өзү билгендей мамиле кылыш керек жана кылган нерсесине өзү жоопкерчиликтүү болуш керек. Биз мына батыштын кинолорун көрөбүз дейт. Албетте, булардын терс жактары бизге өтө көп таасирлерин бериши мүмкүн. Ал эми жакшы жактары да бар. Батышты анан убакытты туура пайдаланууга, туура жүрүүгө дагы көп кинолор болушу мүмкүн да. Себеби башка биз гана кыргыздардай эмес, мисалы үчүн арабтардай динге бектикти, немистердей тактыкты үйрөнө алышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн терс мына батыштан терс кинолору бир гана бизге жамандыкты гана алып келбестен, инсанды туура тарбиялоого дагы таасирин берет да. Ошон үчүн туура тарбиялоого бир экисин атап өтөсүзбү? Кайсыл фильмдери, клиптери бизди туура тарбия берип жатат бизге? Мисалы үчүн мына орус элинин кинолорунан алып көрсөк, буларда чынчылдык, анан убакытты туура пайдалануу турмушка түз көз караштарды үйрөтө алат деген ойдомун. Орус элиники экен, эми батыштыгын алалычы, мисалы Америкадан алалы. Ошол ал жакта
Өздөрү чыгарган фильмдерди алар өздөрү көрсөтпөйт экен балдарына, жаштарына. Анан алардын баардыгын биздин жаштарыбыз, биздин чоңдорубуз да көрүп атат да, анан атканды, урганды, соккондо, өлтүргөндө, сойгондо, өрттөгөндө үйрөнүп атат. Мен жаңылбасам, ушуга кошуласызбы? Буга кошулбайм, себеби ошол батыштын кинолору мында жаштарды зордукка, зомбулукка, тез көрүнүштөргө жетелектеп. Ошон үчүн мынал биз кыргыз эли өзүбүздүн адеп топтомубуз бар. Бизге ата бабаларыбыз калтырган мурастар бар. Ошолорду, баардык мурастарды биз аткара билсек, ошондо ошо ар бир инсан деги эле окуучулар баардыгы тез. Демек мага кошуласыз. Кошуласызбы же кошулбайсызбы? Кошулууга болот. Канча пайыз кошуласыз? 90% кошулса болот да. Демек бул эжебиз ошол батыштын кинолорунда көрөт, орустардын кинолорунда көрөт. Демек тактыкты үйрөтөт дейт. Анда бизде ушул жаштарыбыздын ойнусак. Жаштар барбы? Мен бул эки жекен саламатсыздарбы? Мен бул эки жекенин айтканына кошулам, себеби. Кошуласыңбы же кошулбайсыңбы? Кошулам. Эмнесине кошуласың? Мисалга батыштын кинолоруну баардыгы эле жаман деп жатышат да, терс таасирин тийгизет деп, бирок оң таасирин тийгизген дагы кинолор бар. Мисалы үчүн Кореянын Чуулганды сүрөтчү деген киносунда кандайдыр бир акыйкатты издеген, чындыкты издеген жакшы кино да. Жакшы кино, жагабы, э? Сага ошол фильм жагабы же жигиттери жагабы? Жок, мага ошо кинонун негизги мазмуну жагат. Карап көрсөк өтө тарбиялык мааниси чоң да. Кандай ушул тарбиялык мааниси? Эмне алдың ушул фильмди сен көрүп атып? Мисалы үчүн анда кандайдыр бир сүрөт тартып койгон үчүн жаш баланы колуну жанчаз деп аракет кылышат да, бирок ак ийлет, бирок сынбайт дегендей ал баланын колу